Бишкек шаарынын мурдагы вице-мэри кармалды. Президенттикке талапкер жарыштан чыкканын жарыялады. 2020-жылы дүйнө боюнча 50 журналист өлтүрүлдү. Күйөөсү аялынын телефонун текшерип, аягы өлүм менен аяктады. Садыр Жапаровдун карындашы Кыргызстан сулуусу 2020 сулуулар сынагында баш байгени утту. Эльвира Сурабалдиева: сексуалдык сабаттуулукту үйрөтүшүбүз керекпи? Маалыматка ылайык, 29 декабрда ишенип берилген мүлктү ыйгарып алуу жана ысырап кылуу фактысы боюнча Бишкек шаарынын мурдагы вице-мэри, турак жай коммуналдык чарба жаатын тейлеген адам кармалган. УКМКнын жергиликтүү кызматтардагы коррупциялык иштердин алдын алуу жана жок кылуу боюнча иш алып барып жатып, Бишкек шаарынын мэриясында жана Бишкек асфальт сервис ишканасындагы коррупциялык схеманы аныктаган. Анда вице-мэр өзү көзөмөлдөгөн компанияларды колдонуу менен шаардагы жолдорду оңдоо жана куруу боюнча мамлекеттик сатып алууларды жүргүзүүдө коррупциялык аракеттерди жүргүзүп келгени белгилүү болгон. Шектүү көзөмөлдөгөн компаниялар 2015-жылдан 2019-жылга чейин 100 миллион сомдон ашуун каражатка мэриядан буйртмаларды алган. Бирок шаар бийлиги каражаттарды өз убагында бергенине карабастан аталган компаниялар жумуштарын толук аткарган эмес. Кечээ 29 декабрда соттук иштин алкагында мурдагы вице-мэр кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Учурда бул ишке тиешеси бар башка да Бишкек мэриясынын кызматкерлери боюнча териштирүүлөр жүрүүдө. Президенттикке талапкер Рашид Тагаев жарыштан чыкканын жарыялады. Урматтуу достор, менин жеке ишенимиме байланыштуу Кыргыз Республикасынын президентинин кызмат ордуна талапкерлигимден кетүүгө аргасызмын. Бул шайлоо кампаниясын улантууга мүмкүнчүлүк бербейт. Башында эле менин президенттикке талапкерлигимди көрсөтүү ниетимди колдогондой эле, менин дагы ушул чечимимди колдойсуздар деп ишенем, деп билдирди Рашид Тагаев. 2020-жылы дүйнөдө кесиптик ишмердүүлүгүнө байланыштуу 50 журналист өлтүрүлдү. Алардын көбү 68% согуштук аракеттер, чыр-чатагы жок өлкөлөрдө болгон. Бул тууралуу эл аралык чек арасыз кабарчылар укук коргоо уюмунун баяндамасында айтылат. 2016-жылы ЖМК өкүлдөрү каза болгон учурлардын 58% согуш жүрүп жаткан аймактарда катталган. Быйыл Сирия, Йемен, Афганистан жана Ирак өңдүү куралдуу кагылышуулар уланып жаткан аймактарга жалпы көз жумган журналисттердин 3/1 гана туура келет. Баяндамага ылайык, 2020-жылы каза болгон журналисттердин болжол менен 84% атайлап өлтүрүлгөн. 2019-жылы бул көрсөткүч 63%ды түзгөн. ЖМК өкүлдөрү эң көп каза тапкан өлкөлөр деп Мексика 8, Индия 4, Филиппин 3 жана Гондурас 3 мамлекеттери аталды. Чек арасыз кабарчылардын 2 жума мурда жарыяланган биринчи баяндамасында дүйнө жүзү боюнча дээрлик 4 жыл журналист кесиптик ишмердүүлүгүнө байланыштуу түрмөдө жазасын өтүп жатканы жазылган. Алардын жарымдан көбү Кытай, Сауд Арабиясы, Египет, Вьетнам жана Сириядағы түрмөлөрдө отурушат. Баяндамада белгиленгендей, өткөн жылга салыштырмалуу камакка алынган аял журналисттердин саны 35%га көбөйгөн. Чек арасыз кабарчылар уюмунун журналисттерге карата зомбулук көрсөтүү учурларына байланышкан баяндамасы 1995-жылдан бери жарыяланып келет. Талас облусунда эркек киши аялын өз өмүрүнө кол салгандыгы үчүн 1 жылдык пробациялык көзөмөлгө алынды. Чечим жогорку соттун сайтына жайгаштырылды. Маалыматка ылайык, аял өзүн сарайда асып алган. Буга чейин өзүн дары менен ууландырууга аракет кылган. 33 жаштагы айыпталуучу кызганычтын айынан аялы менен уруша кеткен. Соттук отурумдун жүрүшүндө ал аялынын телефонун эркек таанышынын сүрөтүн көргөнүн айткан. Аялы сүрөт жалпы тайпага жөнөтүлдү деп айткан. Бирок эркек киши дагы бир сүрөттө аялы менен таанышын чогуу түшкөн сүрөттү көргөн. Каттуу уруштан кийин жубайлар элдешип алышкан. Бирок күйөөсү жумушка кеткенде аялы өз жанын кыйган. Каза болгон келиндин туугандары айыпталуучуну кечирип, ага карата коюлган талаптардан баш тартышкан. Кечээ 29 декабрда Бишкектеги Алатау ресторанында Кыргызстан сулуусу 2020 сулуулар сынагы болуп өттү. Бир нече кыз баш байге үчүн күрөшүп, бирок баш байге Лаззат Нуркожеевага тийип, BMW X5 автоунаа тапшырылды. Экинчи орунга Бишкек сулуусу намы ыйгарылып, Египетке 2 кишилик жолдомо жана дүйнө сулуусу сынагына жолдомо тапшырылды. Калган 3-чү, 4-чү, 5-чи орунду алган кыздар Египетке 1 кишилик жолдомо алышты. Айрым маалыматтарга таянсак, Лаззат Нуркожеева Садыр Жапаровдун бир тууган энисинин кызы.
окуучу кыздардын арасында мыйзамсыз бойдон алдыруулар көбөйүүдө. Бул тууралуу вице-премьер-министр Эльвира Сурабалдиева өкмөттүн жыйынында билдирди. Анын айтымында, Бишкектин базарларына жакын жайгашкан жеке гинекологиялык кабинеттерде жашы жетелектер үчүн мыйзамсыз бойдон алдыруу практикаланат. Айрым кыздар аборт жасатуу үчүн айылдардан келишет. Маселе алардын ден соолугу жана келечегинде. Балким, мектептердеги адеп сабагын улантып, аларга сексуалдык сабаттуулукту үйрөтүшүбүз керекпи, деди Сурабалдиева. Билим берүү министрлигинин маалыматына ылайык, окуу жылынын башынан бери 5 окуучу кыз кош бойлуу болду.